Ушул биз турган Фучик көчөсүнүн жээгинен, туугандар, бизнестин түрүнө ылайыктуу болгон 6,3 соток жер аянты жашай турган үйү менен шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 170 миң доллар, кеми бар деди. Эгерде ушул жер кызык болсо, экрандагы номерлерге түз эле байланышсаңыздар болот, туугандар. Тагыраак дарегин айтып өтө турган болсок, ушул биз турган көчө Фучик көчөсү, ылдый тарабы Жибек жолу проспектиси менен кесилишет. Өйдө тарабы болсо, жанагы Фучикадан эле 600-700 метр түшүп келсеңиздер, жолдун оң тарабында жайгашкан. Бул тарабынан Коммунарова көчөсүнө дагы кирсе болот. Анан бул жагында Тумар деген чайкана дагы бар, туугандар. Мынакей, бул тарапта ушул жолдун оң тарабында жайгашкан, Фучика тараптан келгенде документтери так таза болгон, туура төрт чарчы формадагы 6,3 соток жер аянты, туугандар. Бул жакта толук жашоо шарты бар, үйү дагы бар. Мынакей, көрдүңүздөр. Кошуналар менен болгон чек аралар баардыгы такталып тосулган. Бул жерге бизнестин түрүн кылсаңыздар болот экен. Анан бул жагында жашоо шарты бар, үйү дагы бар. Мынакей, бул жак жагында бош орундугу турат. Бул жактагы бош орундукка бизнес помещенияларды салсаңыздар болот, туугандар. Бизнес помещенияны бүтүргөнчө бул үйдө жашап турасыздар. Айтып өтө турган болсок, бул жерге окуу борборлорун ачсаңыздар болот же болбосо частный садик салып койсоңуздар болот. Анан жанагы чайканаларды салып койсоңуздар болот же болбосо, туугандар, жанагы унаа тетиктерин саткан май алмаштыруучу жай же болбосо автомойка, эми өзүңүздөргө карап көрөсүздөр. Кыскасын айтканда, ошондой бизнестерге өтө ылайыктуу жер. Фучика көчөсүнүн жээгинде, оң колдо. Бул тарабы шлагбаумга, Ош базарга, Сары Өзөн базарга жакын жайгашкан, туугандар. Көрдүңүздөр же болбосо ушул жерге катарынан бир эки кабат, үч кабат кылып туруп квартира салып койсоңуздар дагы болот, туугандар. Шаардын сонун локациясында, студенттер үчүн өтө сонун болот. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, баардык коммуникациялар: центральный газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар, туугандар. Баасын дагы сонун койду, 170 миң доллар, кеми бар деди. Эгерде ушул жер жаккан болсо, түз эле экрандагы номерлерге байланышып сатып алсаңыздар болот. Анан дагы ушундай бизнеске ылайыктуу болгон жер издеген дос, тууган, тааныштар болсо, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар, WhatsApp группаларга жөнөткөндү дагы унутпаңыздар. Ассалому алейкум.